Саламатсыздарбы, эфирде ар тарап, студияда Айда Ивакова. Өзүн эсинен запкы жеп, ооруканага түшкөн 3 жашар бала дагы деле эсине келе элек, эми аны урду деп шектелип жаткан апасы азыркы учурда камакта. Кыргызстанда бөбөктөргө карата жасалып жаткан зордук, сомбулук, уруп сабоо фактылары катардагы эле бир окуя катары кабылданып кала тургандай коркунучтуу чекке жеттиби? Же болбосо учурда ошол бөбөктөрдү зордук зомбуктан коргоо кандай аракеттер көрүлүп жатат? Мына биз бүгүн ар тараптын алкагында ушул суроолорду талкуулайбыз. Анда студиянын коноктору менен тааныштыра кетсек. Бүбүсара Рыскулова, сезим кризистик борбордун жетекчиси, саламатсызбы. Гүлзина Абобекова, эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин үй бүлөнүү жана балдарды коргоо башкармалыгынын башкы адиси. Рашид Карабаев, ички иштер министрлигинин коомдук коопсуздук кызматынын башкы тескөөчүсү. Дагы бир конокту күтүп жатабыз. Азыр бир кандайдыр бир себептер менен кармалып жаткан учуру. Анда биз баштай берели талкуубузду. Сиздер баягы балдардын маселеси менен тыгыз иштешип, ар дайым баягы билип ушул проблеманы ичинен билип келген адамдар, адистер катары айтсаңыздар, азыркы учурда жанакы башында айтылган суроодо ушул балдарга карата зордук зомбулуктар бул бирин эки гана фактылар болуп атабы мындай? Же болбосо бир кандайдыр бир коркунучтуу чекке жетип калдыбы деген маселени биринчи аныктап алалы. Сизден баштасак Бүбүсараже. Мен ойлойм, коркунучтуу чекке жетип эле калды. Бул эми айсбергдин көрүнгөн эле жагы болуп атпайбы? Мына тиги мындай бир маалымат чыгып кетип атат, мындай официалдуу түрдө да. Анан мына биздин ушу ишибиз боюнча, уюмубуз боюнча бизге кээ бирде ушу 4-5 баласын жетелеп жөө жылаңач түн ичинде барар жери жок, ушундай жана үй бүлөлүк зомбулуктан качып келген үй бүлөлөр, жубайлар, кыз келиндер бар да. Анан эми мындай кыскача айтканда бул жерде себеби мындай ар кандай болот. Бирок биринчи айтканда себеп деген болбош керек. Алдуудан алсыз күнөөлүү деген, усильный всегда бессильный виноват деген да. Ушу жаш балдарды колу менен, бизде ушундай менталитетпи же стереотиппи, бул менин балам, мен эмне кылсам ошону билем деген бир ой элдерге кытта куюлуп калган көпчүлүккө да. Баягы сиз эми азыр себептерин алдыда талкуулайбыз. Анан сиз айтып атасыз, коркунучтуу чекке жетип калды деп атасыз. Демек абдан көп болуп атат мындай фактылар. Көп эле болуп атат. Бул эми бул туура ар бир мына Россиянын телевидениясын алсак деле бир ушундай бир коркунучтуу неме болгондо коомчулук ушуну талдап талкуулап талкууга алат да. Бул туура. Эгерде ушундай нерсени унчукпай калса бул көнүмүш болуп баратат да. Анан кийин бул коомчулук да угуп туруп ушуну талкууга алыш керек. Түшүнүктүү. Расмий мекемелердин өкүлдөрүн уксак, министрликтин баягы сиздер анализ кылып мониторинг жүргүзүп келаткан орган катары айтсаңыздар, иштеп аткан орган катары кандай десек болот? Бул мындай баягы бирин эки факт катары ошол болуп жаткан окуялардын үстүн гана иштеп токтотуу керекпи? Же болбосо коркунучтуу чекке жетти, биз коңгуроо кагышыбыз керекпи? Негизи ошо мен айтып кетейин, бүгүнкү күндө мамлекеттик саясат ошо турмуштук оор кырдаалга кабыл алынган үй бүлөлөрдү жана балдарды баягы абалын жакшыртууга багытталган да негизичи. Анан бул тараптан министрлик дагы баягы ушунча көп фактыларга аябай көп деп айта албайм. Мына мен статистикага таянып айтып кетейин. Негизи вот биздин 59 райондук социалдык өнүктүрүү башкармалыктары иштерди алып барат да. Анан алар баягы турмуштук оор кырдаалга кабыл алынган мына 7460 үй бүлөнү, үй бүлө жана балдарды таап, андан ошолордун ичинен мына 168 ырайымсыз мамилеге кабылган балдарды табышты да. Демек бул жылдан жылга өсүп бараткан көрүнүшпү? Көбөйүп бараткан? Эми буга ар кайсында себептер бар да. Бирок көбөйүп баратабы же бир ордунда турабы же азайдыбы? Ошол эле салыштырмалуу эки жылга карата. Жаңылышпайм да негизичи. Анткени баягы биздин райондук социалдык өнүктүрүү башкармалыктары бул тарапта дагы атайын баягы Кыргыз Республикасынын өкмөтү менен атайын жобо бекитилген. Баягы ошол турмуштук оор кырдаалда кабыл алынган үй бүлөлөрдү эрте табуу жана социалдык жактан коштоо депчи. Бул тарапта дагы абдан чоң иштер жүргүзүлүп жатат. Бирок буга карабастан дагы ушундай мына бүгүнкү күндө ушул ырайымсыз мамилелер, зордук зомбулуктарга дуушар болуп атат да. Мен кошуп кетейин ушул жерден. Айтыңыз. Эми мен ойлойм, көбөйүп баратат. Эми ушундайында зордук зомбулук ар бир үчүнчү үй бүлө деп изилдөө жүргүзүлгөн. Эгерде үй бүлөдө зордук зомбулук болсо сөзсүз ошол үйдө балдар жабыркайт.
көшүп баратат. Сиздин пикириңиз боюнча көбөйүп баратат. А эгерде баягы ушул катталган окуяларды жана ушул окуялар боюнча козголгон кылмыш иштери бар эмес ошолорго карай турган болсок, тенденция кандай? Өсүү жолундабы, азайуу жолундабы? Акыркы жылдар көбөйүп баратат. Бирок бир 2-3 жылды ала турган болсок, бир жыл көбөйсө, бир жыл азайып, бирок акыркы 5 жылдын ичинде бул тенденция көбөйүп калды да. Мына мисалы үчүн былтыркы жылдын 12 ай ичинде эле жаш өспүрүмдөргө карата 1075 кылмыш жасалган да. Анын ичинен жыныстык мүнөздөгү 151 кылмыш катталган, анын 122 сотко жөнөтүлдү, учурда 17 кылмыш иши тергөөлүүдө. 5 кылмыш иши кыскартылып, 7 кылмыш иши кылмыш процессуалдык кодексинин беренесинин негизинде токтотулган. Түшүнүктүү. Эми 3-февралда дагы ушу Кыргызстанды бир мындай козгой тургандай бир окуя болду. Теле көрүшөрдө эле кабар бар болсо керек. Ошондо болсо дагы эсиңиздерге салып койсок, ушул Ош шаарында болуп өткөн окуя, бала ооруканага келип түшкөн, дарыгерлер ал ооруканага келип түшкөндө баланын акыбалы кандай эле, ушул тууралуу интервью беришкен эле, ошону көрүп алып, анан кийин талкуубузду улантабыз. Үчүнчү число күнү саат 14:00 баланы бизге түшкөн, өздөрү алып келишкен экен. Тез жөн врачтарыбыз, рентгендер кабыл алган. өтө оор акыбалда түшкөн. Агональный деп коебуз биздечи. Бул жерде шок сосем, травматический гипофалинг баары чогуп келген. Баланын өзүнүн самостоятельный демалышы болгон эмес. Жүрөгү гана соккон. Бир 20-30 минута аралыгында муздап калган бала, 34 градуска түшүп кеткен да, уланын сытмасы. Анан келгенден сразу биздин лежин балдары реанимационный противошоковый мероприятияларды колдонуп, бир 2,5-3 сааттын ичинде баланы стабилдүү кылып шоктон чыгарылган акыбалы. Азыркы күндө баланын акыбалы оор бойдон калып атат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, сиздер ар тарап ток шоусун көрүп жатасыздар. Эсиңиздерге сала кетейин, студиянын номери 57-77-79. Биздин бүгүнкү талкуулап жаткан маселе боюнча айта турган пикириңиз, бере турган сурооңуз болсо, түз байланышка чыксаңыз болот. Бизге биздин талкуунун 4-түнчү катышуучусу келди. Назгүл Турдубекова, балдардын укугун коргоочулар лигасы коомдук фондунун жетекчиси. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Анда биз уланта берели, мына азыр эле ошол Ош шаарында болуп өткөн окуяда жабыр тарткан баланын абалы тууралуу уктуңуздар. Ал жерде айтылып жатат, ушул ички органдар жабыркаган экен, башына кан куюлуп кеткен экен, комага түшүп калган экен депчи. Мен мындан улам мындай мыкаачылык каяктан? Эми биз билебиз да, эне деген энеде энелик инстинкт деген бар, ар дайым эне баласын коргоп гана келген. Бул мыкаачылык кайдан чыгышы мүмкүн деп эсептейсиз? Себеби эми баягы шектүү катары кармалды, бирок ушул өзү моюнуна алганда мен сабадым депчи, ошол себептен сурап атам да. Бул энеси тарабынан болуп аткан окуя. Мунун тамыры өтө эле терең. Бул бир күндө эле, ошол күнү эле бир тиги эмоциясын кармана албай эмет мурунда эле болуп атканда, жетер жээгине жетип калганда, бул үй бүлөдө же болбосо бул мына биздин коомдо вообще эмоциясын кармай албаган адамдар көбөйүп баратат да. Биз вообще коомго жардам керек да. Мындай жеке ушул мисалда алганда бул балким өзүнүн үй бүлөсүндө ошондой зордук зомбулуктун мындай арасында болгон да, ата энеси, ушундай жакындары. Анан экинчиси турмушка чыкканда дагы ушундай жолу болбой, мына жалгыз өзү баланы тарбия 24 экен да, жаш келин экен, баласы 3-кө чыгайын деп калыптыр да. Анан ошондой да болот да. Анан эми коомчулук дагы бул, мына сиз өзүңүз да суроо бердиңиз, бул көнүмүш болуп баратат деп да. Мына биз бала кезде жөн эле бир жерде киши каза болду десе коркуп эметчибиз да. Азыр мына бул жакшыбы жаманбы билбейм, ушул ушундай маалыматтар күнүнө эле чыга берсе чыга берсе көнүмүш, а тияктан сабап салыптыр, бияктан эметиптир деп туруп бир көнүмүш болуп калатат да. Ошон үчүн буга вообще үй бүлө институтуна көңүл буруш керек да, мамлекеттик деңгээлде. Анан кийин биринчи мен дайым эле айтып келем, кризистик акыбалда бул эме жардам болуш керек үй бүлөгө. Ошол кайсы жерде болсо дагы, мына бизди көрүп аткан мекендештер болсо, эгерде өзүңөрдүн жаныңарда бир тууганыңар
эми ушу адамдар өзү эле билинип турат, эмоциясын карман албай жанагындай кагынып силкинип ушинтип калганда көңүл бурула да. Ушул чектен чыгып кетип туруп жанагындай бир зөөкүрчүлүк болуп туруп трагедияга барбаш үчүн көңүл буруш керек да. Сиз айтсаңыз, ушул буга чейин айтып кетпедиңиз, 7000ден ашык үй бүлө баягы силердин каттоодо алынып, аларды карап турабыз, короо-короо кыдырабыз биздин социалдык кызматкерлер тарабынан деп. Бул үй бүлө негизи каттоодо турган үй бүлө беле? Себеби мынакей өзү жаш экен, күйөөсү жок экен, туугандарынын үйүндө турган дейт. Азыр эми мындай да, баягы биздин ошол жанагы ушул окуя болуп кеткенден кийин эле баягы Ош шаардык социалдык өнөктүрүү башкармалыгынын үй бүлө жана коргоо бөлүмү бар. Алар ошол жеңге чыгып жеринен иликтегенде бул келин өзү Батирде жашачу экен, жүрүм туруму аябай начар болчу экен, ишчү экен. Бул дагы бул социалдык баягы көйгөйлөр камтылган да бул энедечи. Анан эч жерде иштебейт экен, 5 классты эле бүткөн билими бар экен өзүнүнчү. Анан баягы биздикилер ошол үйүн барып карап изилдеп эме кылгандан кийин бул келиндин керек болсо баягы өзүнүн паспорту жок экен, өзүнүн ырастоочу документи жок да. Анан биздикилер мына ыкчам түрдө ошо өзү айткан баягы жашаган жери боюнча запрос жөнөтүп ошол жерден баягы өзүнүн туулгандыгы жөнүндө күбөлүгүн алдыртыптыр. Өзү дагы баягы аз камсыз болгон үй бүлөдөн чыккан экен, эч жагы эле баягы жаш кезинде эле үйүнөн чыгып кетиптир, баягы 5 классты бүткөндө элечи. Анан ошо баланын дагы бүгүнкү күндө 3 жаштагы ошол жанагы зомбулукка дуушар болгон баланын дагы бүгүнкү күндө ошо свидетельство о рождениясы жок экен да. Ошол боюнча иш анан эми бул боюнча дагы турмушка чыккан чыкпаганды дагы баягы атасы жок деп атат да. Анан бул боюнча дагы бүгүнкү күндө бизде ошондой турмуштук оор кырдаалга кабыл алынгандан кийин бала менен иштөө жеке план түзүлөт. Ошол план түзүлүп бүгүнкү күндө эртең балдар иштери боюнча комиссиядан каралат да. Тийиштүү ушуга байланыштуу баягы биздики тийиштүү баягы чаралар көрсөтүлөт. Түшүнүктүү, социалдык, рахмат. Ушуга байланыштуу мындай суроодо Назгүл айым сизге берсем, жүрүм туруму начар экен, анан 5 классты бүтүптүр, анан кийин деп атпайсызбы? Баягы берилген маалымат боюнча бир тайжесинин үйүндө турат экен, анан кийин дарыгерлердин айтымы боюнча баладан денесинде көк ала болгондуктан буга чейин деле зордук зомбулукка кабылып келген деп маалымат берилип жатпайбы? Демек бул эми бир комнатага камап алып оозун тумчуктурап алып сабабайт болуш керек. Бул системалуу түрдө уруп келгендиктен, демек жанындагылар деле билген да. Ушул баягы балдардын зордук зомбулукка кабылышындагы эң чоң маселе ушул эмеспи? Мындай кайдыгерлик десек болобу ушуну? Эми мен биринчиден ушул кайсы нерсеге көңүл бурат элем. Кыргызстан боюнча бизде ушул көйгөйлүү үй бүлөлөргө мындай жакшы чараны, эффективдүү чараларды көрүш үчүн жер жерлеринде бизде социалдык кызматкерлер жетпейт да. Эгерде биз ушул системаны карап көрсөк, жалаң эле начальниктер да контролдогон келип текшергенге абдан кыйын, бир абдан көп адистер чогулуп алып текшергенге, баалаганга, анан соттогонго, ошондойго, ошондой иштерди өткөзгөнгө бизде өкмөттүн өкүлдөрү көп да. Бирок ошол үй бүлө көйгөйлүү деп эсептелет, мен ушул жакырчылыкта жашайт, ошон үчүн учет кылаш керек деп мен ага да каршымын. Себеби деген атасы барбы жокпу, каражаты барбы жокпу, бул деген балага карата зорук зомбулоо көбүрөөк же азыраак көрсөтүлүш керек деп, ошого көрсөтүшү көбүрөөк болот деп таасир этет деп мен макул эмесмин да. Себеби деген ар бир мисалы үчүн каражаты жакшы бар үй бүлөлөрдө алар деле балдарына карата токмоктоо көрсөтөт, жакшы эле көрсөтөт, аялдарын да аябай мажбурлашып жакшы эле сабашат да. Бирок ал деген бизге жетпей калат коомчулукка. Анан жакырчылык үй бүлөлөр алар мындай ачык жашаган үчүн ошолордун эмелери, инциденттери бизге билинип калат да. Анан мен айтаарым ушул биз көп иштейбиз айыл жеринде, анан айтып берет элем, жер жерлеринде ушул көйгөйлүү үй бүлөнү мындай убагында байкап, убагында жардам берип, учетко алып, эгерде ушул аял зат айтып атпайбы, аракеч арак иччү экен, тарбиясы да башкача экен депчи,
жакшы норма социалдык нормаларга жатпайт экен деп жооп бербейт экен деп. Эгерде башынан качан ушул үй бүлөнү социалдык кызматкер байкаганда ошого карата ушу энени кантип балага мамиле түйүш керек деп окууга жиберсе, анан ушу балага карата бир чараларды, анын коопсуздугун коргой турган чараларды түзүп берсе, анда мен ойлойм ушу алдын алуу иштери ушу жергиликтүү бийликтин деңгээлинде ушу максат жетилдиди, мындай аткарылды депчи. А бүгүнкү күнү деген бул окуя болгондон кийин бүт паспорту жок экен, документи жок экен, тиниши жок экен, бүт баары эми билинип атат да. Жок, а жанындагылар жөнүндө сурадым, жанындагы ошол эле эжеси. Анан мен айтып кетилем, бүгүнкү күнү ушу кошуналары ушул үй бүлөнүн чөйрөсүндө зор зомбон жоюу боюнча деген жаңы мыйзам алынган былтыр 2017 жылдын жылдын ичинде. Анан мурун эгерде зор зомболоо жер жерлеринде болуп атса, бизде айыл өкмөттүн башчылары же болбосо мейли шаардын мэриялардын өкүлдөрү айтчу да, бул МВДнын гана бир маселеси, биз деген МВД эле карасын, биз жооп бербейбиз ошолор эле деген. Эгерде аял затты уруп атса дагы МВД барып карасын деп. Ушу жаңы мыйзам ишке ашкандан кийин бүгүнкү күнү ушу жергиликтүү бийлик деген толук кандуу жоопту да, эмне үчүн ушул үй бүлөдө зор зомболоо болуп атат, эмне үчүн алдын ала иштери алынган эмес, эмне үчүн ушул убагында ушул балага карата атайын мындай жеке план түзүлүш керек деп, баланы коргой турган жеке план түзүлүш керек болчу да. Анан ошол планын эгерде мен ойлойм баалап көрсөк, менин көзүм жетип эле жатат, ушул план жакшы иштелип чыккан эмес. Себеби деген эгерде мурдатан ушундай коркунуч баланын өмүрүнө жана ден соолугуна коркунуч алып келип турган бир энеси тарабынан деген бир кандай чаралар көрүлүп атса, анда убагында ал баланы үй бүлөсүнөн да алып коюш керек болчу да, убактылуу. Энеси деген мындай барып денин сагын деген дарылагычча деген туугандарына өткөзүп бериш керек болчу да. Анан бүгүнкү күнү бул окуя болгондон кийин эле ушундай мындай реакция болуп атат да. Түшүнүктүү. Азыр кыскача жарнамага кетсек, анан талкуубузду улантабыз ушул токтогон жерден. эфирди артарап биз бүгүн кичинекей наристелерге карата болгон зордук зомбулук маселесин талкуулап жатабыз. Буга чейин токтогон жерден баштай берели. Мен Назгүл айым сизге суроо бердим эле, ушул баланын денесиндеги көк алалар бар экен, мурда дагы баягы тактар калган экен, демек бул биринчи жолу сабалган эмес дегендей маалымат чыгып атпайбы? Ошол себептен демек эжесинин жашап атса, жанында коңшу колоң деген бар, талаада жашабагандан кийин баягы элдер көргөн билген бул маселени такыр эле эч ким билбей калышы мүмкүн эмес да. Анын ошол себептен бул жерде ошол коңшу колоңдордун же болбосо ошол эле туугандарынын жоопкерчилиги кандай деген суроо жаралат. Ошо, негизи эле мен кошумчалай кетейин, баягы Назгүл айым дагы сиз дагы туура маселени көтөрдүңүздөр. Негизи эле ошо жана биздин 391 жобо деп атпаймынбы, ошол жерде бир гана биздин социалдык кызматкерлер эмес, бир гана мамлекеттик ошол жердеги органдар эмес, баардык Кыргыз Республиканын жарандары ушундай бир көрүнүш болсо, балдарга карата зомбулук кандай бир ушундай иштер болуп кетсе, сөзсүз түрдө билдирүү жасаш керек ички иштер органдарына, же болбосо биздин үй бүлө жана балдарды коргоо башкармалыгыначы. Мындан тышкары мен айтып коеюн, мына 2015 жылдан бул милдеттендирилген маселеби эми ошол билдирүү жасаш керек? Ооба, ошо жободо жазылып жүрөт. Ар бир Кыргыз Республикасынын жараны ушундай болгондо, окуя болуп кетсе эгерде, сөзсүз түрдө кайдыгер карабай жооп бериш керек да. Мен ойлойм, биринчи бул мамлекеттин милдети да. Анан жана социалдык кызматкерлер дегенде эме 930бу же 830 Кыргызстан боюнча силердин социалдык кызматкерлер бар. Алар ошо жетишпейт, аларда бир 100 поручение бар. Эң аягы башка бир иш менен, биз ушуну бир изилдеп көргөнбүз да, башка иш менен. Анан эгерде ушул айылда бир 2 социалдык кызматкер болсо, ошол жерде да кичине жетишмек. Мына мындай толгон токой тагдырлар бар да. Бизге мына азыр мен министрдин өзүнө жазгам да, азыр бизде тиги эме уголовный иш бар, экөө бар да, ушундай балдарын сабаган. Анан азыр болсо кайта өзүн сабап 25 толтура да. Анан ошон үчүн мына биринчи мен ойлойм, мамлекеттин эме закон кабыл алгандан кийин закон ченеминде иш алып барыш керек. Анан биринчи иретте кризистик акыбалда жана алдын алыш керек зордук зомбулукту. Момундай жетим болуп чоңоюп багар көрөрү жок, балдарын көтөрүп эле келет. Анан бир да мамлекеттик уюм жок,
жанагындай кризистик акыбалда жардам берип энесин баласын жанагындай көйгөйлүү маселеде эгерде ошол аял мына багар көрү эме жумушум жок эчтекем жок деп барса каякка барат туугандары эмет албаса да социалдык бөлүмдөргөчү ушул мамлекеттик эле ал жардам берет пландайт эме кылат да анан бирок конкреттүү түрдө ошондой бир тиги көйгөйлүү маселе болуп калса бара турган жери жок болсо же болбосо сабап өлтүрөм деп кууп атса мына кечээ эле бизге тетиги кимдерди только чакырган жокпуз мына министрдин атына кат жаздык эмне болгонун да эгерде ошол биз дайыма айтып келебиз кризистик акыбалда ушу сос деген болот да кээ бирде ошондо жардам берген болуш керек бизде мына бишкекте биздин эле жанагы энесин баласын анан кийин соц деревняда бир беш алты орун бар да анан бизде оштон келет таластан келет тияк бияктан келет бул мамлекеттик деңгээлде институт катары ачылыш керек кризистик акыбалда жардам берген анан мен да айтып кетет элем ушул маселени ушул көйгөйдү ош шаарында жана жалал абад шаарында чечиш үчүн биз быйыл атайын ушул балдарды зорук зомбоодон коргоо боюнча атайын борборлорду ачып атабыз ушул жылы ачылат ошол борборлор мэриянын жергиликтүү бийликтин деңгээлинде иштеп ишке ашылат анан мен ойлойм ушул борборлор ачылгандан кийин мындай көйгөйдү контролдоп жана убагында алдын алуу иштерди өткөзсө болот депчи мазгүл балдар үчүнбү балдар үчүн а мен айтып атам балдар жалгыз болбойт жатасы болот энеси болот мен кечиресиз ошондо үй бүлөгө жардам берип да балдарды мындай эме семинар өтүп психологдор жардам берет анан каякка барышат детский домго тиги алып барып салышат мен сиздерге маалымат үчүн да айтып кетейин негизи бизде баягы министрлик бир жерде отурган жок баягы иш аракеттерин кылып атат иши жок бияка анан негизи бизде мамлекеттик социалдык заказ деген мыйзамга ылайык ошого ылайык бизде деген 2014 жылдан бери иштеп келет бул ошонун алкагында мына 23 ошондой борборлор ачылды баягы ошо зордук зомбулукка же кандай бир ошондойго дуушар болгондорго баягы жардам кылуу максатындачы 23 борбор болгондо башка алкалоочу жайларбы же кандай же болбосо кандай алса алар консультативный пункттар ооба балким ошо кеп кеңешин айтабы же болбосо юристтердин жардамы болобу же жөн эле баягы телефон менен телефон чалып жок атайын бул борборлор жер жерлерде ачылган 23 ооба бул жерде укуктук кызмат керекпи кандай кызматтар керек болсо социалдык кызматтар болсо ошолордун баарын алып келишет да а жашаган анан баягы статистика тайынан эле айтайын ошо бүгүнкү күнгө чейин 11462 бала ошол жерден баягы кызмат алды да кандай кызмат ар кайсында ар тараптуу жардамдар мисалы юридикалык ошол эле юридикалык укуктук мисалы үчүн кээлер бар да мисалы үчүн жанагы свидетельство о рождениясын ала албай жүргөндөр бар же болбосо жанагындай үй бүлөдө бир жанагындай зордук зомбулукка дуушар болгон бул эми ар кайсы ар тараптуу да ошолор андан тышкары дагы республика боюнча 60 кризистик борборлордо иштеп келүүдө да бүгүнкү күндө анан мен айтып мамлекеттик дагы бул былтыр ошол адрестерин берип койсок 2017 жылы август айында өкмөттүн деңгээли атайын ушул өкмөттүк программа алынган бул үй бүлөнү колдоо жана балдарга балдарды коргоо ошол сиз дагы катышкансыз ушул программага назгүл айым азыр жок план катышкан бирок биз деген азыр мындай көзөмөл өткөзүп атабыз ушу жергиликтүү деңгээлинде кантип ушул план ишке ашырылат деп себеби бул 10 жылдык план биз кадимкидей баалоо өткөзөбүз анан кадимкидей жергиликтүү бийликтерге баа беребиз да бул аябай бир мындай жакшы маалымат болуп атат азыр теле көрүүчүлөр үчүн балким чындыгында карап отургандардын ичинде ушул үй бүлөсүндө бир ушундай проблема болуп көбүнчө баягы алтымыш кризистик борбор болсо жыргал да ооба атасынан кайрылгыла мына эме ошко таласка жалал абадка барып туруп каерден кризистик борбор калкалачуу жайбы юристтерби психологдорбу жардам бериш керек мамлекеттик ушул маселени азыр биз ошол оштогу баласына кордук зомбулук көрсөткөн эненин интервьюсунан кийин улантсак себеби биздин жанакы ушул багытта кандай иштер жасалып жатат дегенди бир өзүнчө экинчи бөлүк кылып биз улантабыз азыр интервьюга алалы баламдын башына катык уруп койгон окшойм ошол эле кокур менен уруп койдум эле катык тийип койгон эси болуп чыгып уруп койду канча жолу урдуң кай жерлерин урдуң немесине путуна урдум анан арка жагына урдум
балам сүйіп болған екен, анан шымынабы сүйіп болған екен, ошого ордум. Мына өзүңүздөр уктуңуздар, эмне себептен урдум деген суроого жообунуп атасыздар. Анан сиз айтып атпайсызбы, биз бала чакта баягы бирөө өлтүр десе деле, бирөө өлтүрүптүр десе деле укмуш болуп уудуу кеп болчу, азыр баягы коомчулукта мындай нерселерге көнүп бараткандайбыз деп сөздүн башында айтып кеттиңиз. Бирок ошол эле силердин бала чакта, мисалы үчүн азыркы чоңдор айтат, биз деле таяк жеп чоңойгонбуз, биз деле ушундай тарбия көргөнбүз деп, муну мындай негизи эле кыргыз коомчулугунда бул нерсени көнүмүш эмес, бир тарбиянын ыкмасы катары көргөн учур калыптанган эмес да, эми трагедияга чейин алып барып туруп калыптанган. Калыптанып калса акырын чаап койчу, эшикке чыгарып койчу, бурчка тургузуп койчу, анан ушунчалык болуп туруп, мынчалык болуп туруп, мына фейсбукка чыкты атасы баласын жеп жерге тепкилеп атканы, энеси эми атасы мындан 2-3 жыл мурун зордуктап тиги аялы болсо кой бул күнөөлүү эмес деп эметип чыкты, үрөй учурган бул маселе. Ооба, ушул боюнча сизге бир менде мындай суроо бар да, мен үчүн кызык болуп атат. Азыркы учурда бейбаштык беренеси менен камакка алынды, 2 айга баягы тергөө абагына камакта отурат. Анан кийин ушул жерде берене жумшак эмеспи деген бир суроо жаралат да. Жок, тергөө кызматы атайын карап көрөт кайсы беренеге туура келеринчи, андан кийин ошонун оордугуна жараша азырынча койду да бул беренени. Бул азырынча дагы өзгөрүшү мүмкүн. Анан жанагы берген сурооңузга дагы жооп бере кетейин. Биздин Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинде атайын беренелер бар. Кылмышты көрүп туруп, күбө болуп туруп, ошол аракетсиздик боюнча анан кийин эже айткандай унчукпай коюу же болбосо кылмышты жашыруу деген ошол боюнча сөзсүз түрдө аныктала турган болсо кошуналары, туугандары билип туруп аракет кылбагандыгы аныктала турган болсо, аныктоо өтө кыйын болот, бирок аныктала турган болсо сөзсүз алар дагы ошол статьялар менен жоопко тартылыш керек. Биз коомчулук тараптан бул аракет көрсөтөбүз, бул эненин деген эркиндиктен ажыратылсын деген маселени коебуз. Себеби деген бул баланын өмүрүнө коркунуч алып келгизди, эми баланын ден соолугу кандай болот экенин билгисиз да. Ошондуктан бул жаза кылмыш кодексинин чегинде ушу эркиндикке ажыратылат деген беренелер бар. Ошондуктан биз ошол тараптан адвокаттар аркылуу деген баланын муну прецедент жасаш керек дагы, маалымат берген гезит журналдар, силер телевидение дагы. Бул мен дайым эле айтып келем, жана окутуп семинар тигинде бүт баарын эметкенден көрө мындай көрсөтүп, эгерде ушундай кылмыш кылсаңар момундай берене менен камаласыңар. Бул силердин бала буюм эмес, төрөлгөндөн кийин даже мындай 2-3 айдан кийин түйүлдүк болгондон кийин жүрөгү соого баштагандан кийин. Сиз ошо туура айтып атасыз, бүгүнкү күндө ата эненин жоопкерчилиги жок болот. Жоопкерчилиги болуш керек да. Ошон үчүн баягы үй бүлө институтун биз абдан бекемдеп профилактикалык иштер дагы жүргүзүп атат биздин министрлик тарабынанчы буга чейин дагы. Анан айтып кетишим керек, мына 2015-жылы баягы биздин жарандарчы жөн эле баягы каяка чалам, кимге чалам дегендей кылбай, баягы бизде балдар боюнча ишеним телефону ачылган 111, бул бекер, кайсы Кыргызстандын булуңгурчунан чалсаңар дагы бекер. Ушундай маселелер болуп калса, жаралса, бирөө кошунасы баласын салып атса же кандай бир окуя болуп атса сөзсүз түрдө чалыш керек. Бул кайдыгерлик болуп атпайбы бизде? 111 телефону иштейт, ошого чалып мына канчалаган ошо баягы немелер келип түшүп атат. 2015-жылы баарыбызды баягы бир коомчулукту бир бир козголткон бир окуя болду эле. Ибрагим деген бала 2 жаштагы, азыр телефон чалуу бар экен, кабыл алып туруп анан кийин уланталычы. Саламатсызбы, сиз түз эфирдесиз, урматтуу көрөрман, айта бериңиз. Мен министрликке суроо берейин дедим, социалдык өлтүр министрлиги. 60 кризистик борбор иштеп жатат деген такыр ишенбейм. Эгер ошол жолу иштеп жатса азыр ушул абалга жетпейт деди оштогу аял. Ошондой эле балдар боюнча 14 борбор бар деп атат. 14 борбор бар болсо Назгүл Турдубекова деле билет эле да кайда ал борбордор. Жок, бул түшүнүктүү. Ийин эме, урматтуу көрүүчү, чоң рахмат сурооңузга биринчиден. Экинчиден болсо айтып кетейин, баягы мен айтып кеттим, 2014-жылдан бери баягы мамлекеттик социалдык заказ жөнүндө мыйзамга ылайык ошол борборлор баягы убактылуу ачылганда
ошо 23 борбор ачылып 11642 балага баягы кызмат көрсөтүп келатабыз. Бул жаатында иш жүргүзүлүп жатат министрлик тарабынан деген. Мына райондун борборлорундагы айылдардагы каякта 23? Кайсы жерде? Мисалы ар кайсы жерлерде ачылган. Мисалы үчүн Талаш шаарында ачылган, Кара Колдо, Түп районунда ачылган. Анан бул Бишкек шаарында ачылган. Бул ошо мамлекеттик социалдык заказ деп баягы бир нече убакыт берилет. Бир мамлекет тарабынан акча берилет. 111 чалса эле ошол аркылуу билсе болот, э? Ошол боюнча кайсы жерде борборлор жайгашкан эми ошол боюнча айтат. Ал эми жана 60 ашуун деп атпаймынбы? Кризистик борборлор бар депчи. Бул бир эле мамлекет тарабынан эмес, бул ошол эле биздин партнерлор, сиздер, мисалы үчүн сиздердин борбор, дагы башка борборлор деп жалпылантып айтып атам да. Түшүнүктүү. Мен жанакы телефон чалууга чейинки сөзүмө кайра кайтсам, ошол 2015 жылы Ибрагим деген 2 жаштагы баланын окуясы аябай бир коомчулукту дүрбөтүп, бир ушул буга чейин мынтип бирикпеген ушул суроодо көп тараптар бириктиле. Ошол эле президенттик деңгээлге чейин, өкмөттүн деңгээлине чейин бул маселе каралып, анан кийин жана стратегия иштелип чыкканда да ошолдун бир түрткүсү барбы деген ой бар. Анан ошондон кийин Назгүл айым, сиз айтсаңыз кандай иштер болду? Мынакей 3 жыл болуп калды. Азыркы учурда балдарды коргоого багытталган кайсы мындай конкреттүү аракеттер ишке ашты? Эми биринчиден ушу Ибрагимдин кызыкчылыгын жана укугун биз бир жылдан ашык, бир жылдан ашык коргоп келдик. Бүгүнкү күн деген ал экинчи мамасы менен ошонун бак карамасында да. Бирок анын ден соолугуна чоң зыян келтирген, эми ал мүмкүнчүлүгү чектелген бала деп болуп калды да. Түшүнүктүү. Анын азыр каякта экени да белгисиз. Азыр энесин деп жок, энесин жок. Экинчи энесинин колунда карамагы, мындай караганы, багуусу жакшы эле деп биз айтсак болот. Эми мындай конкреттүү айтсаңыз убакыт абдан аз калып баратат. Кайсы иштер ишке ашырылды? Эми биринчиден кандай жардам ала алат? Биз өкмөттүн деңгээлинде жанагы айтпадымбы, өкмөттүк программа алынды. Үй бүлөнү колдоо жана балдардын укугун коргоо, бул 10 жылдык программа. Ошол программанын чегинде деген бир нече мыйзамдар иштелип чыгыш керек, анан борборлор ачылыш керек да. Андан тышкары ушу ишеним телефону 2015 жылы ишке ашты, 111 деп. Бул Ибрагимдин менен окуя болгондон кийин бул ушуга түрткүчү болду да. Себеби деген мурунтан биз кайрылчубуз, бирок мындай ишке аша албай эле, анан Ибрагим менен ушундай болгондон кийин ошо өкмөт тараптан ушундай колдоо болду. Бирок мен айтып кете элем, бүгүнкү күнү ушу бир нече 4 борбор ачылган, эми балдардын укугун зор зомбодон коргоо боюнча. Бирок биздин мен айтып кеткендей, ушу социалдык, качан социалдык кызмат кызматкерлер жер жерлеринде көбөйбөйүнчө, мен ой айтат элем, балдардын укугун негизи ошо көйгөйлүү маселелерди жер жерлерине чечиш абдан кыйын болот. Ооба, сиз буга чейин айтпадыңызбы, жакыр үй бүлөлөрдө баягы ачыкка чыгып калып атат депчи? Бирок көбүнчө биз бул зордук зомбулук фактылары тууралуу каяктан билебиз? Качан гана сабап салып тепкилеп салып, анан кийин больницага келгенде больница аркылуу гана, оорукана аркылуу гана билип калып атабыз да. Сиз айтсаңыз, ушул кылмыш жаза кодекси тарабынан ушинтип баягы катуулатуу боюнча, жазаларды катуулатуу боюнча кандай кабыл алынды мыйзамдар? Жанагы айткан Ибрагимдин окуясынан кийин атайын ички иштер министрлиги тарабынан кылмыш жаза кодексинин кээ бир статьяларына өзгөртүү киргизүү боюнча өзгөртүү киргизилди былтыркы жылы 2016 жылдын ноябрында өзгөртүү киргизилди. Административный кодекс, административдик жоопкерчилик жөнүндөгү кодекске өзгөртүү киргизилди. Көпчүлүк мыйзамдарга демек жазалар катууланды десек болот. Жазалар катууланды. Убактыбыз абдан аз калып баратат. Ошол себептен жок, мен сиздерге ошо жыйынтыктоочу катары Гүлзина менен Бемсара эже сизге суроо берсем, биз негизи мындай алып атабыз да, азыр мынакей 24 жаштагы баягы жашоосу мындай жакшылык көрбөгөн деп коелучу, эми бир ушундай келин экен, анан кийин ар кандай баягы социалдык проблемалары болушу мүмкүн, анан ошону баягы баласынан чыгарат да, өзүнөн алсыздан чыгарып алат да. Эми баланын дагы тагдыры азыр мындай түшүнүксүз да, чындыгында энеси баягы кетсе, кесилип кете турган болсо, бала каякта калат? Баланын биз зордук зомбулукка кагылган балдарды, биз ошолорду аягына чейин чоңойтуп, психологдордун жардамы берип, аны бир окутуп чокуткан бир маселе болбой эле калып калып атпайбы? Бейөкмөт уюмдары баягы көз салып турат экен Ибрагим сыяктуу баягы курмандыктарга. Сиздерде кандай иштер болуп атат? Мен сиздерге айтып коеюн, ошол эле Ибрагим боюнчачы, мисалы үчүн биздин Ленин райондук социалдык өнүктүрүү башкармалыгынын территориясында жашап атат, ал боюнча дагы көзөмөлдө туруп атат бүгүнкү күндөчү. Анан
Бул сиздер дагы көзөмөлдөп аласыздар. Ооба, биз дагы сөзсүз түрдө көзөмөлдө болуп турат. Биз кийинки жашоосунда карап турабыз да, бизде мониторинг деп коет. Ошо үйүнө барып карап турат бала кандай жашап атат кийинки жашоосучу. Андан тышкары мына жана Ош шаарында окуя боюнча Ош шаардык социалдык өнүктүрүү башкармалыгы үй бүлө жана балдарды коргоо бөлүмүчү бүгүнкү күндө азыр ошо балага күндө барып атышат, больницага барып атышат, карап атышат. Эгерде укуктук тарабы белгилүү болуп калса анда ата энелик укуктан ажыратылат энесичи. Анан сөзсүз түрдө көзөмөлдө аягына чейин баягы жанында болосуңар. Мамлекет ал баланы коргоо алат деп ишенсек болот э? Коргойт. Рахмат. Жыйынтыктап кыскача убакыт аз калды. Эметип кетейин. Биз дагы ушундай бир көйгөйлүү маселе боюнча ички иштер министрлиги менен иштешебиз. Өнүгүү министрлиги менен иштешебиз. Мен кайрылып кетейин деген мына бизде мындай уголовный иштер бар да. Сотторго кайрылып кетейин кайта ошол энесин мындай бир күбө катары кылып ушундай эле сабап алган балдар бар да силерге кайрылганбыз ушуну иште акырына чейин иште акырына чейин сотторду дагы жөн эле бир эми бизде азыр бир азыркы олигархтын бир үй бүлөсү баласы менен кайрылып атат ушу тим эле жырткычтык менен сабаганда мен өзүм сотко катышып атам да сиз мындай калыс кароону ошону калыс кароону өтүнүп атам да анан ички иштер министрлиги дагы убактым аз калды өзүңөр дагы ушул мындай кайрылган адамдарга дагы мындай рахмат урматтуу телекөрүүчүлөр бүгүнкү ар тарап программасы акырына чыкты кечирип коесуз убактын аз калганына байланыштуу мен сизди бузганга туура келип калды биз азыр ушул жерде сүйлөнгөн сөздөн улам жыйынтык чыгарсак болот кичинекей наристелерди ал сиз баягы өздөрүн коргой албай турган наристелерди биз чоңдор мамлекет ата эне коңшу колоң ошол социалдык кызматкерлер ошол айыл өкмөтү жергиликтүү бийлик баарлап колдоого милдеттүүбүз анткени балдар бул биздин келечегибиз кайрадан жума күнү жолукканга чейин сак саламатта болуңуздар